Кемпирабад, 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 Кемпирабад дегендерди итче талап, кылмыш болду эл сүйгөн да, жер сүйгөн да, колун толгоп бирден кармап, бирден камап. Бири суу дейт, бири эл дейт, бири жер дейт. Баш чайкап кыйкырабыз, а колдон келбейт. Башкаларда, башчыларда түшүндүрбөйт, билбей койдук кимиси нени дегдейт. Бир агабыз эл алдында айтты эле, берилбейт деп жерлерибиз кечээ эле, а бир агабыз кайра бизге алдык дейт. Бул сөздөргө түшүнбөдүк эч эле. Башын мыкчып, жер тепкилеп калат дайым, баягы эле чыркыраган карапайым. Бербейбиз деп ата баба баскан жолун байкуштар таппай келет алапайым. Эх, карапайым, кагылайын элим ай, элим, ойлончу, Кемпирабад менин, сенин жериң. Өзгөнүн элин ойлондурган жерлерди өзгөлөргө өткөзбөйлү келди дегим. Политиктер, силерге да айтаарым бар, очкоңорго кошпогула элибизди, өткөндөгү өчтөрдү алам дебе, повод кылып талаштагы жерибизди. Журттун бели ийилип бүгүлүүдө, жерим деп карапайым жүгүрүүдө, жагалданып адамга жерин чанып, жата калып кээ бирөөсү жүгүнүүдө. Кемпирабад деп үйүн шимшип кечээ күнү, камалгандар бузуку деп тим болдуңар, бузукулар деп эл жер үчүн күйгөндөрдү до концалар, эми силер ким болдуңар? Силер айткан бузукулар кармалышты, кое бербей кармаймын деп жер этегин, акылы бар адамдар түшүнүштү, нак бузуку эми чындап ким экенин. Каалаганды колдогула, кызык эмес, кээ бирине эл жер артык бийликтен, Кемпирабад түбү менен бизде калат, карапайым тайбаса бирдиктен. Карапайым тайбаса бирдиктен. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо, жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.